Алла Таала бизге ушундай сыноо берди, кимдин ким экенин билип алып оңой эле болуп калды. Кана биздин бизнесмен байкелерибиз сүйлөсө, доллар менен сүйлөгөн томкором деген бизнесмен байкелерибиз кана? «Мен патриотмун, мен кыргыз үчүн өлөм» деген байкелерибиз барсыңарбы? Алып чыкпайсыңарбы акчаңарды? Кана жумшабайсыңарбы кыргыз эли үчүн? Буякта азыр үйүндө жей турчу тамагы жок семьялар бар арабызда. Силер менен биз үйдө отурабыз шык тамак жеп, беш бармак жеп, а может, арка кошунабыз ачка отурат, биз аны билбейбиз. Эртеңки күнү Алланын алдында жооп беребиз. Мен бул сөздү кимге айтып атам, бул билет, билесиңер, сөз ээсин табат. Просто биз кылып атабыз, Инстаграмга чыгарбай элебиз дейсиңер, а буга чейин шык жашооңорду чыгарасыңар, эс алып жүргөнүңөрдү, машина тээп жүргөнүңөрдү. Мен ушу Алла үчүн кылган жакшы ишиңерди чыгарбайсыңарбы? Азыр сооптап, Аллахка, Аллах үчүн сооптап кылчу момент, ошол үчүн кылып калгыла. Мен бул видеообращенияны кылганымдын себеби, мен ошол Сатылганова Гүлзада Набиевна, Алтысов көчөсү 19, Аксыдан, Кербен шаарынан, ошо 14 күн карантинден чыккан кыз менмин, можно сказать, аял менмин. Мен бүгүн просто көрүп калдым телевизордо, что Аксыда баары лечение алып чыгышты үч адам деп айтканы. Это ложь и клевета. Мен эч кандай лечение алганым жок, эч кандай дары ичкеним жок, эч кандай укол пукол алганым жок. Мен просто 14 күн жатып чыктым. Вот эмнеге мен ошону силерге видеообращение кылып, лично өзүм чыгып коеюн деп атам. Баары жалган, эч кандай оору жок. Аксыда жаткан адам бирөө мен болгом. Үч адам дегендей алышып атат, жок, бир эле мен ошо инфекционныйда жатып чыкканмын. Так что эч кимге ишенбегиле, баары жакшы. Эч кандай лечение алганым жокмун, таблетка ичкеним жокмун, просто 14 күн жатып чыктым. Эки анализим отрицательный чыкты. Менден эки анализ эмес, төрт анализ, кандан, венадан эки анализ бурундан алды, жанагы мазок, ошо экөө тең отрицательный чыкты. Доказательств нет, не смогли доказать. Так что мени ошо карантинге 23үндө алган. Өзүм келгеним 17си келгем, 23үндө карантинге түштүм, ошентип 14 күндө чыктым. Ишенбегиле, рахмат. Балыкчыдан өттүңөрбү? Кан текшерүүдү алдыңбы? Ала тартып коебуз, ата. Азыр кое турма. Номерин, машинанын. Видеого тартып алыпчы, нурман. Бул деген пассажирский эмес да. Кечирип койгула, просто текшерип алып атат. Байке, жактанчы. Бирде машина жок. Ошо пассажирский эмес да, эмнеге? Эшикке алсак, по-любому алып беребиз да. Тартып койгула, просто бул пассажирскийге. Нурлан, тартып. Нурлан. Давай, давай, давай. Тартсы. Эмнеге тартсы? Эжекелер, байкелер эч жака чыкпайт. Бул өзүбүз деле эмеден как-то если бирдеме болсо өткөн деген информация айыл өкмөттөрүнө жөнөтөбүз. Жок, жарайт. Жолуңуз болсун. Пропуска эч кимде жокпу? Пропуск алышыңар керек ар бир киши. Мондай посттордон пропуск көрсөтүп өтөсүңөр. Биз бербейбиз. Балыкчыдан алдыңарбы ага? Ошо эме канаки? Тигине келип атат ГАИ. ГАИга болор, токтотуп коеюн. Коюп турбай, эртирбей турсаңар. Макыя кыла берип атасың. Кайсы жерден чыктыңыз, байке? Кайда ортосуңар? Жүктөгөндө кайдан азыр көрүп атпайсыңар, акыбал кандай болуп атат абы? Буларды эмне мынча чогултуп аласыңар? Буларды эмне мынча чогултуп аласыңар? Азыр эки кишиден ашык киши чогултканга болбойт. Байке, тем более түптөн чыкты, билесиз да, түптүктөрбү? Мыйзам баарыбызга бирдей да, ама. Анан ким салат картошканы кайта? Кайсы айылдан саласыз, ошол айылдын балдарын тартылады. Кайда алып барасыңар аларды? Которго. Иә. Которго. Рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, а. Аман эсен жакшылыктарда. Өзгөн өнөрпоздордун атынан. Вирусту жеңип чыгабыз. Алла Таала узак өмүр берсин, ден соолук берсин. Элибизди ушул Алла Таала өзү баардык.